Кой жылдызы. Бул апта сизге бир топ жаңылыктарды камдап турууда. Анын ичинде ишиңизге байланыштуу жакшы кабар да бар. Ал эми жеке жашооңузда тескерисинче көңүл калтыраарлык сөздөрдү угушуңуз ыктымал. Бирок маанайыңызды чөктүрүүгө шашылбаңыз. Анткени апта соңунда жаңы сүйүүгө кабыласыз. Бука чаар. Апта башы ишкердүүлүк менен камкөйлүктү талап кылат. Чечкиндүү кадамдарды жасап, туура чечим кабыл алышыңыз керек. Эгер буларды ишке ашыра алсаңыз, ийгиликке жетесиз. Шейшембиде үй бүлө мүчөлөрүнүн арасында бир аз кайым айтышуулар жаралып, түшүнбөстүктөргө алып келиши ыктымал. Ден соолукка кам көрүү иретинде таза абада сейилдөө, чуркоо сунушталат. Эгиздер. Эмоцияга жана окуяларга бай апта. Бир топ тоскоолдуктарды жана кыйынчылыктарды баштан кечирүүгө туура келет. Ачууга алдырбастан, акыл калчап иш кылыңыз. Ашказан, ичеги ооруларын алдын алуу үчүн кычкыл, ачуу, майлуу тамактарды этияттап жегениңиз оң. Сезимдер жаатында да өзгөрүүлөр болуп, жаңы мамилелер курулушу мүмкүн. Бөйөн жылдызы. Жалкоолуктун азабынан көп ийгиликтен куру калуу коркунучу бар. Баштаган ишиңизди аягына чыгарууга шашылыңыз. Чыгармачыл адамдарда жаңы идеялар жаралып, жакшы иштердин башташын ачылышы күтүлүүдө. Унаада, аялдамада же кечелерде сүйүктүүңүздү табышыңыз мүмкүн. Эс алуу күндөрү ден соолукка кам көрүңүз. Арстан. Жан дүйнөңүз менен кеңешип иш кылып барганыңыз туура. Көңүлүңүзгө жакпаган иштерден баш тартыңыз. Ал тургай жактырбаган адамдарыңызга да жакындообого сунушталат. Ийгилик жаратам десеңиз, таза абадан сейилдеп ой топтоңуз. Шаршембиде бойдоктор үчүн сезимдер сересине жол ачылат. Капсынан таанышкан адамыңыз келечекте түбөлүктүү жарга айланышы мүмкүн. Бийкеч. Кыйынчылыктар коштоосунда башталган апта сизди бир аз түйшүккө салышы ыктымал. Бирок кандай гана иш болбосун, аягына чыгарууга кудуретиңиз жетет. Эч коркпостон жаңы иштерди баштай бериңиз. Жакын адамдарыңыз, досторуңуз тараптан колдоого арзыйсыз. Алыстан келген жагымдуу кабар маанайыңызды көтөрөт. Жубайлар арасында сезимдер күч алып, апта соңунда кечеге барышы ыктымал. Тараза. Өзүңүзгө ишеним артып, ашыкча жүктү мойнуңузга алуудан качыңыз. Түйшөлткөн маселелерди өз алдынча чечем десеңиз, кесепети өкүнүчтүү болуп калышы мүмкүн. Жума күнү жакындарыңыз тараптан материалдык колдоого арзыйсыз. Сүйүктүүлөр ортосунда жаралган маселелер убакыттын өтүшү менен өзү чечилет. Аптанын аягында достор менен чер жазып алуу сунушталат. Чаян. Апта абдан жемиштүү болуп, бардык жагынан ийгиликтерге бөлөнөсүз. Эски досторуңуз тараптан түшкөн сунуш көңүлүңүзгө толуп, жаңы акча булагы табылышы ыктымал. Аптанын аягы жаңы буюм ала тургандар үчүн ылайыктуу. Үй бүлөдө улуу муун менен кичүү муундун ортосунда түшүнбөстүктөр жаралып, маанайыңызга терс таасирин тийгизиши ыктымал. Жаачы. Бул аптада сабырдуулук эң жакын курбуңуз болушу абзел. Жаралган кырдаалдан чыр-чатаксыз чыгам десеңиз, 7 өлчөп, 1 кесүүнү унутпаңыз. Ар бир айткан сөзүңүз өзүңүзгө каршы колдонулуп калышы мүмкүн. Буларды эске албаганда апта негизинен ийгиликтүү болот. Сүйүшкөндөр арасында сезимдер күч алып, мамилелердин жогорку тепкичине чыгышы күтүлөт. Текечер. Шаң шөкөт менен башталган апта соңуна чейин маанайыңызга жакшы таасирин тийгизет. Аптанын ортосунда чарбага байланыштуу кыйынчылыктар жаралып, аны чечүүгө жакындардын колдоосуна арзыйсыз. Жаңы буюм сатып алуу этият болуңуз. Сапатсызын алып кейип калбаңыз. Сүйүктүүңүз тараптан жакшы белек алууңуз күтүлүүдө. Суу куяр. Башчыңыз тараптан сыныгып, көңүлүңүз түшүшү ыктымал. Буга карабастан өз ишиңизди так аткарсаңыз, апта ортосунда ийгилик жарата аласыз. Чыгармачыл адамдардын иши оңолуп, капчыгы кампаят. Көпчүлүккө аралашууда чыр-чатактын алдын алып, ашыкча кеп козгобоңуз. Алыскы сапарга чыккандар акчасына сак болуусу керек. Балык. Техника буюмдарын урунууда кылдат болуңуз. Ден соолугуңузга залал келтирип алууңуз мүмкүн. Бул апта сизге киреше алып келери анык. Үй бүлө мүчөлөрү ортосунда ынтымак күчөп, үйүңүздө тынчтык орнойт. Сезимдер жаатында маселе курчуп, кызгануудан чыр чыгуу коркунучу күтүлүүдө. Бул кырдаалды жагымдуу белек куткара алат.